Мен пикирим боюнча азыр сот жүрүп атат. Азыр мен айтсам дагы эртең сот мага шылтайт. Омбусмен ушинтип айтты, ошон үчүн мен ондай чечим кабыл алдым дейт. Себеби омбусмен мен мыйзам бузган жокмун, омбусмен бузду дейт. Бирок пока азырынча мага бир да арыз эч кимде мени бундай саясий куугунтук болуп атат деп бирөө да кайрылган жок.